Ош шаардык милициясы иликтеп чыккан социалдык тармактагы билдирүү. Мекеним Кыргызстан партиясынан талапкер Шайлубек Атазов тарабынан 24 август күнү жазылган. Анда биримдик партиясынын өкүлү депутат Азамат Арапбаевди Оштогу кызматтардын жетекчилерине кысым жасап, паспорттарды чогултууга айыптаган. Ал билдирүүсүн жарыялагандан көп өтпөй эле өчүргөн. Кийин милиция ошол билдирүүсү үчүн суракка чакырган. Менин максатым эмне бул боюнча жазганыңызды дегеним мен баягы элдерде коомчулукта нааразычылык күчөп, жалпы бийликке нааразычылык болуштун алдын алуу максатында билдирүү жазганмын деп айттым. Менин сөздөрүмдү азыр лингвистикалык комиссияга жөнөтүштүр. Алар кандай баа берет ошого карап эме окуя уланат да. Мени чакырганы үчүн суракка 3 саат сурак бергеним үчүн. Сөз болуп жаткан билдирүү боюнча атайын экспертиза дайындалып, жыйынтыгында баш алмандыкка чакырган чагымчылдык аракеттер бар деген корутунду чыкты. Факт жазык кодексинин массалык баш алмандык уюштуруу беренеси боюнча катталып, сотко чейинки өндүрүш иштери башталды. Ал эми билдирүүдө айтылган жетекчилерден паспорт топтоо жагдайы боюнча өзүнчө иш ачылды. Бүгүнкү күндө экспертиза чыгып, Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын тергөө кызматына өткөрүлүп берилди. Анын жазган постунда чакырыктар бар деген корутунду чыккан. Ушул эле мезгилде ошол Атазовдун жазган постунда дагы бир депутаттыкка кандидат адам тарабынан жарандардын мыйзамсыз документтери, тагыраак айтканда паспортторо топтолуп, ушул мыйзамсыз добуш алуу аракеттери жүрүп жатат деген мазмундагы дагы сөздөр бар болчу. Ушул өз алдынча дагы бир Кыргыз Республикасынын жазык кодексинин кызмат абалына кыялалдык менен пайдалануу беренесинин негизинде дагы катталып туруп, ал боюнча дагы сотко чейинки өз алдынча өндүрүш иши башталды. Бийликчил деп аталып жүргөн биримдик партиясынын административдик ресурс колдонуп жатат делгени боюнча аймактык шайлоо комиссиясына расмий билдирүү түшкөн эмес. БШКнын Оштогу өкүлү Расул Кадыровдун билдиришине караганда, официалдуу кат жоктугуна карабай, ушул маалыматтын негизинде ишти укук коргоо органдарына өткөрүп беришкен. Алдан сырткары Бишкекте республикалык масштабтагы КГОрда карап атат. Азырча жыйынтыкча элек, эми азыр эгер мындай ушундай көрүнүштөр боло турган болсо, үгүт иштеринде ушундай мыйзам бузулар боло турган болсо, анда эскертүү берилет. Болбосо ошол талапкерлер талапкерликтин тизмесинен чыгып калышы мүмкүн, же болбосо партиялар катталган болсо партияны талапкерден алып коюшу мүмкүн. Ушундай чаралар каралган мыйзам боюнча. Азырынча Ош шаарында парламенттик шайлоо алдында саясий партиялардын мыйзамсыз аракеттери боюнча бир дагы факт расмий каттала элек. Бирок жарандардан шайлоону утурлай паспорт чогултулуп жатканы боюнча түрдүү кептер айтыла баштады. Муну жарандык активист Айсулуу Аскарбекова шаар тургунунун сөзү менен тастыктап берди. 2 жума мурун биздин телеграм өзүнүн группабызга Манас Ата кичи районунда жашаган бир бала жазып калды. Дамкомдор үйгө чейин келип, паспорттарды текшерип, эртең баарыңар собранияга келгиле деп өзүн эмтууга чакырыптыр. Бирок ал бала чогулушка барбады окшойт, анткени мен барсам байланышам деген бойдон байланышкан жок. Эми эл деген эл экен да, аны деген ачык айт деп кыстай албайт экенбиз. Баары эле анонимдүү суранып атышпайбы? Элдин баары билип турат, сезип турат, бирок айтуудан коркуп атат да. Дагы бир жагдай Ош шаардык кеңешин шайлоо алдындагы жарандардын жапырт каттоого турушу парламенттик шайлоодо убарагерчиликти жаратты. Расмий каттоосу менен жашаган жери эки башка болуп турган 40 миңдей жарандын кайдан добуш бериши суроо жаратат. 36 миңдин терегинде жарандар массалык түрдө каттоого турган. Аларды Ош шаардык кеңешинин шайлоосуна катыша турган укукка ээ болгон эмес. Алар Ош шаарынын шайлоочулар тизмесине киргизилген эмес. Демек ал боюнча маселе бир жактуу чечилген. Ал эми жогорку кеңештин шайлоосунда ар бир жаран, бул жогорку кеңештин шайлоосу мамлекет бир округ болгонго байланыштуу, бирдик тутум болгонго байланыштуу, баардык каалаган өзүнө ыңгайлуу шайлоо участогуна тизмеге кирип, ошол жерден добуш берсе боло берет.
Күзүндө өтчү парламенттик шайлоо алдындагы мыйзамсыз аракеттер эмиле башталып, коомчулуктун сынына кабылып жаткан учуру. Ырчы Бек Борбиевдин жаңы клибинде Мекеним Кыргызстан партиясын үгүттөгөн жерлери элдин талкуусуна түшсө, башка партиялар пандемиядан пайдаланып элге жардам берүү учурунда өзүнүн үгүт иштерин жүргүзгөндүгүн саясий сарепчилер айтып чыгышкан. Азыркы учурда БШК мындай учурларда тымызын үгүттөө аракеттери бар экенин бышыктап келет. Назгүл Ахунова, Нургазы Жалалдин уулу, ТМЖ жаңылыктары.